күчтүү жана начар электролиттер. Электролиттер экиге бөлүнөт: күчтүү жана начар. Күчтүү электролиттер деген эмне? Күчтүү электролиттер мисалы бул сүрөттөн карасак, мына туздарды алалы. Туздар демек оң ион жана терс иондон турган кристалдык түзүлүштөгү зат. Ал эми сууда эриткенде муну эркин иондорго ажырап кетет. Оң ион, плюс ион жана минус ион эркин, булар эркин иондор. Демек эркин иондор күчтүү электролиттерде бул реакция сууда эрийлик заттардын молекуласы канча болсо, ошонун баардыгы тең толугу менен иондорго ажырап кетет. Мына бул жерде эрийликтеги зат болсо, эми эригенден кийинки баардык молекуласы толугу менен иондорго ажырап кетет. Мындай электролиттерди биз күчтүү электролиттер дейбиз. Ал эми начар электролиттер, мына бул жерден карасак, начар электролиттер мисалы начар электролиттерге бул жерде мисалы суу өтө начар электролит H2O'ну алсак, мисалы бул жерде, же болбосо H2SO3 эң начар кислота. Бул жерде мисалы H2SO3 бул көмүр кислотасы. Бул өтө начар кислота. Себеп дегенде алар кээ бирөө мисалы айрымдары молекула түрүндө жүрсө, мына мисалы могу жерде. Ал эми айрым молекулалары ионго ажырап кетет мынакей. Демек толук ажырабайт. Мисалы 50% молекуласы ажырап кетсе, 50% молекуласы ажырабайт. Демек булар начар электролиттер. Демек биз ошол электролиттердин күчтүүлүгүн диссоциация даражасы менен мүнөздөйбүз. Диссоциация даражасы. Диссоциация даражасы. Бул альфа тамгасы менен белгиленет. Альфа. Демек альфа барабар n бөлүнгөн чоң n. N деген эмне? Альфа диссоциация даражасы. Ал эми n болсо ионго ажыраган молекуланын саны, иондорго ажыраган молекуланын саны, молекулалардын саны. Ал эми чоң n болсо жалпы молекуланын саны. Жалпы молекуланын саны. Демек альфа n-дин кичине n-дин чоң n-ге болгон катышы. Демек эгерде электролит күчтүү болсо, күчтүү электролиттерде альфа 1-ге барабар. Бул эмне деген сөз? Же 100% деген сөз. Процентке айландырсак, бул жерге 100% кошуп койсок болот. Демек эгерде 100% кошулбаса 1 деген таксан чыгат. Демек бул эмне деген сөз? Мисалы молекуланын баардыгы 100% деген толук ионго ажырады деген сөз. Демек ал эми альфа 0,1, 0,2 жана башка булар болсо, же болбосо процентке айландырсак 10%, 20%, же 0,105 жана башка болот да. Демек бул альфа ушул санга барабар болгондо булар начар электролиттер болот. Бул эмне деген сөз? Демек молекуланын толугу баардыгы тең ионго ажыраган жок деген сөз. Демек бул формуланы колдонуп биз мисал иштесек болот. Мисалы колдонолу. Мисалы жалпы молекуланын саны, мисалы кайсы зат? Кальций гидроксидин алалы, кальций OH2. Булардын жалпы молекуланын саны чоң n барабар 3 моль десек, ал эми кичине n 2 моль дейли. Демек берилиши бул маселен, демек баардык кальций гидроксидинин баардык молекуланын саны 3 мольго барабар. Ал эми ошонун 2 молу диссоциацияга же ионго ажырады. Демек мында диссоциация даражасын табыш керек, альфаны. Демек альфаны формуласы менен табабыз.
n bölü n көбөйтүү 100%. Демек ордуна койсок кичине n 2-ге барабар, чоң n 3-кө барабар. Муну 100-гө көбөйтөбүз. Ошондо 200-дү 3-кө бөлөбүз. 200 бөлү 3 барабар. Болжол менен 6 18 20 66 бүтүн 6%. Демек, кальций гидроксидин диссоциация даражасы 66,6% дегенди билдирет. Башкача айтканда, 66% ионго ажырады дегенди түшүндүрөт. Демек, биз диссоциация даражасын пайдаланып, эсептөө жүргүзүү аркылуу электролит күчтүүбү же начарбы ушуну билебиз. Ал эми начар электролиттерге дагы эмнелер кирет? Күчтүү электролиттерге жана биз жогоруда айткандай туздар, кислоталар, шелыштор кирсе, ал эми начар электролиттерге ошол эле туздардын ичине, кислоталардын жана шелыштордун ичинде сууда начар эригендер кирет. Начар эриген заттар, демек, толук ионго ажыраган жок деген сөз. Мисалы, биз уксус кислотасын алсак, формуласы CH3SOOH. Биз кадимки эле тамакка колдонгон уксус кислотасы бул өтө начар электролит. Себеп дегенде, уксус кислотасы толугу менен ионго ажырабайт. Анын концентрациясы канчалык жогору болсо, иону өтө аз болот дагы, диссоциация даражасы дагы төмөн болот. 0,1 же 0,2 жана башка. Демек, биз уксус кислотасын идиштен оозун ачканда эле бутылканы жыттанат. Демек, себеби бул начар кислота, учма кислота. Ошондуктан абага молекула түрүндө учуп аткандыктан бизге жыты байкалат. Ал эми эритмесинде сууда эриткен сайын анын иондук диссоциация даражасы мааниге ээ боло баштайт. Демек, электролиттер диссоциация даражасына жараша күчтүү жана начар болуп 2-ге бөлүнөт.